Жогорку кеңештин 7-чи чакырылышында жалпы 17 депутат мандатынан ажырады. Алгачкылардан болуп Орозайым Нарматова 2022 жылы 20 январда мандатын тапшырган. Ал бүтүн Кыргызстан партиясынан Жогорку кеңештин депутаты болуп келип, кайра жогорку билим жөнүндөгү диплом чуусуна байланыштуу мандатынан ажыратылган. Альянс партиясынан депутат болгон Алтынбек Сулайманов 2022 жылы 26 февралда мандатын тапшырган. Мындан 2 күн мурун өлкө башчы Садыр Жапаровдун жарлыгы менен ал президенттин Ысык-Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп тайындалган. Ошол эле жылдын 27 сентябрында ээлеген кызматын бошотуп отставкага кеткен. Атажурт Кыргызстан партиясынын дагы бир депутаты Бакыт Төрөбаев мандатын 2022 жылдын 1 апрелинде тапшырган. 2022 жылдын 30 мартында Жогорку Кеңештин депутаттары Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басарлыгына Төрөбаевдин талапкерлигин жактырышкан. Анын талапкерлигине 68 депутат добуш берген. Учурда ал Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары. Ленин округунан депутат болгон Жаныбек Абировдун ыйгарым укуктары 2023 жылдын 30 мартында токтотулган. Мындай чечимге түнкү клубтагы мушташ негиз болгон. Ал Бишкектен Ленин бир мандаттуу округунан 11813 добуш топтоп мандат алган болчу. Альянс партиясынын депутаты Фархат Исмаиловдун ыйгарым укуктары 2023 жылы 6 июлда токтотулган. Билим берүү жана илим министрлиги Исмаиловдун жогорку окуу жайды бүткөндүгү тууралуу диплому жасалмай экенин аныктаган. Исмаилов Кыргыз улуттук университетинде окуган эмес. Буга байланыштуу Исмаиловдун юридикалык академияда магистратурада окугандыгы тууралуу диплому да жокко чыгарылган. Атажурт Кыргызстан партиясынын депутаты Фархатбек Алимжановдун ыйгарым укуктары 2023 жылдын 6 июлунда токтотулган. Мындай чечим билим берүү жана илим министрлигинин маалыматынан кийин кабыл алынган. Аталган министрликтин комиссиясы Алимжановго жогорку окуу жайды бүткөндүгү тууралуу диплом мыйзам бузуу менен берилгенин, Алимжанов мамлекеттик сынактарга катышпаганын, себеби ошол кезде Кыргызстанда болбогонун аныктаган. Көк Жара округунан депутат болгон Өмүрбек Бакиров 2023 жылдын 30 августунда мандатын тапшырган. Ага карата шайлоочулардын добуштарын сатып алуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Эмиль Жамгырчиевдин депутаттык ыйгарым укуктары 2024 жылдын 2 февралында токтотулган. Камчыбек Ташиев Өзбекстанда Жамгырчиевдин үстүнөн чек арада мыйзамсыз өтөө жана алдамчылык беренелери менен 2 кылмыш иши козголгонун айткан. Атажурт Кыргызстан партиясынын депутаты Абдыбахап Боронбаев 2024 жылы 14 февралда мандатын тапшырган. Искендер Матраимовдун депутаттык ыйгарым укуктары 2024 жылдын 22 февралында токтотулган. Ал Кара Суу бир мандаттуу округунан депутат болчу. БШК Матраимов өзү депутаттык мандатын тапшыруу жөнүндө арыз жазганын билдирген. Баткен округунан депутат болгон Нурлан Ражабалиев 2024 жылы 22 февралда мандатын тапшырган. Ош бир мандаттуу округунун депутаты Айбек Космонов 2024 жылдын 3 мартында мандатын тапшырган. Анын ыйгарым укуктары БШКга келип түшкөн жеке арызынын негизинде токтотулган. Эмилбек Жусуповдун депутаттык ыйгарым укуктары 2024 жылы 22 апрелде токтотулду. Ал Ишеним партиясынан депутат болчу. Мындай чечимге депутаттын арызы негиз болгон. Ноокат округунан депутат болгон Жусупбек Коргонбай уулу 2024 жылдын 23 апрелинде депутаттык мандатын тапшырды. Ал ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтотуу боюнча арыз жазган. Кечээ 25 апрелде Ысык-Көл округунун депутаты Максатбек Сарбагышев мандатын тапшырды. Анын депутаттык күбөлүгү жараксыз деп табылды. Бүгүн 26 апрелде БШК Адахан Мадумаровду Жогорку Кеңештин депутаты экенин тастыктаган мандаттан ажыратты. Ал бүтүн Кыргызстан фракциясынан депутат болуп 2021 жылы шайланган. Мындай чечимге 1 май райондук сотунун өкүмү негиз болгон. Буга чейин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев парламентке дагы туура эмес адамдар шайланып келип калганын, учурда парламентти тазалоо милдеттери жүрүп жатканын билдирген. Бугуштарын чогултуп эптеп ушул эле ошол жерге барып калсам бир оон ой коруп тоону том коруп жиберем дешет да. Андай эмес экендигине мына өзүңөр күбө болуп атасыңар. Бүгүнкү күндө айрыкча ошол таза депутаттардын жогорку кеңешке шайланып барышына эң негизинен биздин өзүбүздүн шайлоочуларыбыз кызыктар болуш керек. Туура эмес коррупцияга малынган же болбосо деструктивный жанагы максаттары бар депутаттар шайланышына өзүбүз күнөөлүүбүз. Өзүбүз шайлоочулар өзүбүз күнөөлүү болуп атабыз. Ошондо негизинен шайлоочулар ушул маселени эске алыңыздар. Ал эми кандидаттарга жооптуу түрдө айтып коеюн.
урматтуу кандидаттар жогорку кеңешке шайланып аткан. Эгерде кимдир бирөөңүздөр элди дагы сатып алайын деп, же болбосо элди дагы алдап добуш алайын деген аракеттериңиздер болсо, биз аны мыйзам чегинде чара колдонобуз. Мындан ары шайлоолор таза болуш керек. Таза адамдар шайланып барыш керек. Парламентибизде болобу, жогорку кеңешибизде болобу, же болбосо мамлекеттик кызматкарда болобу, таза адамдар иштеш керек. Ошондо гана мамлекетте өсүү өнүгүү болот. Бардык жерде тартип болуш керек. Мыйзамдуу тартипти негизинде гана биз өнүгө алабыз. Эч кандай бир жанагы бирөө бирөөгө жардам берип, же болбосо мамлекеттик кызматкерлер жардам берип шайлоого катышпаш керек. Кайсыл жерде шайлоолор жүрүп атса, мамлекеттик кызматкерлер, ошогон уюштуруп берген мамлекеттик кызматкерлер же ошол жердеги муниципалдык кызматкерлер эч бириңер шайлоого таасирин тийгизбешиңер керек. Эл өзү тандап алсын. Эл каалаганын, көңүлүнө жакканын таза деп элге кызмат кылат деген кандидат тандап алсын. Эгерде кайсыл бир мамлекет кызматкерлер шайлоолорго таасирин тийгизүүгө аракет кылса, биз аларды мыйзамдын чегинде жазалоого жана жоопко тартууга милдеттүү болобуз. Ушуну ушул жерде катышып отурган мамлекет кызматкерлер, мына прокуратуранын кызматкерлери турат, ГКМнын кызматкерлери турат, укук коргоо органдарынын кызматкерлери турасыздар. Ушул маселеге жакшыраак көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Биз мурдагыдай көз жазымда калтырып, коррупционер болсо деле, мамлекетти уурдап талып жеген адам болсо деле, же болбосо зыянкеч болсо деле билип туруп ошолордун акчасына кызыгып шайлаганды же ошолордун мамлекеттик чоң кызматка алып келгенди токтотушубуз керек. Кимдир бирөө кайсыл бир деңгээлде мамлекетке зыян келтирсе, түздөн түз жооп берүүгө милдеттүү болот. Анын ошол жооп берүүсүн камсыз кылуу мына биздин негизги милдеттерибиздин бири. Парламентти тазалоону көрүп атасыздар. Парламентке дагы туура эмес адамдар шайланып келип калган. Мына ошол адамдарды тазалоо милдеттери жүрүп жатат. Мындан ары да жүрөт. Мындан ары мен акчам эле көп болсо, же болбосо таанышым эле көп болсо, же болбосо мамлекеттик кызмат иштеген чоң тууган ургун болсо эле мен парламентке шайланып келип калам деген үмүт болбош керек. Парламентке таза мамлекетке берилгендик менен кызмат кыла турган, эл үчүн, журт үчүн жанын аябай ушул элге кызмат кылам дегендер гана келиш керек. Жөнөкөй адамдардын, жөнөкөй элдин арасынан чыккан мекенчилдерибиз келиш керек. Анан жалаң эле ушу коррупционерлер, коррупционерлердин ак инилери, туугандары келбеш керек. Келгендери мына тазалап атабыз, көрүп атасыздар. Мындан кийин дагы ушундай болот. Жыйынтыктарын өзүңүздөр көрүп атасыздар. Парламенттен эле акыркы эле маалдарда 5-6 депутатыбыз парламенттен кетти. Көпчүлүгү өз ыктыяры менен кетти. Себеби биз аларга көрсөтүп атабыз. Өз ыктыяры менен кетүүгө мажбурлап көрсөтүп атабыз. Алардын туура эмес депутат экендигин, туура эмес шайлангандыгын алардын белгилеп атабыз. Ал эми кетпегендери болсо, же болбосо мыйзамды бузгандарыны жоопко тартып атабыз. Мунун баардыгы мыйзамдын чегинде жүргүзүлүп атат. Бул мамлекетибиздин эртеңки келечеги үчүн жасалып аткан жумуштар.